аялдардын арасында азыркы учурда онкологиялык оорулардын таркалышы боюнча биринчи катарда десек болот. Бул сүт безинин завалдуу шишиги, андан кийин жатым боюнчасынын завалдуу шишигин дагы көп таркалган катары эсептесек болот. Мисалы 2022-жылкы статистикага карай турган болсок, дүйнө жүзү боюнча 3 миллион эмчек же болбосо сүт безинин завалдуу шишиги аныкталган болсо, андан 360 000 чукул өлүм катталгандыгы статистика тактап маалымат берилген. Эми Кыргызстанда деле бул көрсөткүчтөр тилекке каршы абдан жогору. Ошо менен катар бул аялдардын сүт безинин онкологиясы деген эмне дей турган болсок, анда бул аялдардын сүт безинин клеткаларындагы өзгөрүүлөрдүн, гормондордун таасири астындагы келип чыккан завалдуу шишик оорусу деп айтсак болот. Ага алып келүүчү себептер катары башка онкологиялык оорулар сыяктуу эле так аныкталган бир фактор жок. Ага алып келүүчү факторлор катары биз бул гормоналдык дисбаланс, кеч калган менопауза, жаш курак 50 жаштан жогоркусу, мурда 50 жаш дечү элек, азыр 45 жаштан ошо жогоркусу, андан кийин аялдардын ичинде арасында колдонулган бул тамеки чегүү, спирт ичимдиктерин көп колдонуу, ашыкча салмактуулук, кант диабети, аны менен катар эле гипертензия болезнь, бул ошол ооруларга алып келүүчү факторлор катары.